Мындай ишти ойлонбош керек. Рисковать этиш керек. Рисковать этсеңиз бүтө берет. Лейлектик жекешкер Асан Халбеков дарыялардын пайдаланылбай агып жатканына өкүнөт. Даяр суу бар, бирок миңдеген гектар жерлер суусуз куурап жатат дейт. Тоолуу аймактан өткөн дарыя суусун чыгарууга дыйкандарда мүмкүнчүлүк жок. Ошол себептүү жекешкер өз каражатынан чакан кез куруп, насос аркылуу суу чыгарууну колго алган. Негизи ал жерде эки дарыя агып атат. Дарыя Кыргызстандын мөңгүсүнөн түшүп, Пиржема Тажикстандын долинасына кирип кетип атат. Биздин негизи эле ошо суудан пайдаланыш, гэсти куруш, кийин мына өздөштүрүш. Ток болгондон кийин бардык иш болот. Ток болгондон кийин любой адамга жан кирет да. Ошондуктан өзү азыркы убакта күчтүү насостор бар. Башталган жумуш 60% аяктап калды. Чет өлкөдөн 30 миллион сомго жабдыктар алынып келинген. 2 чакырым каналды куруу жумуштары да жүрүп жатат. Чакан кести куруу үчүн эле 70 миллион сом коротулат. Ал үчүн жекешкер көмүр өндүрүүчү шахтадан тапкан киришесин жумшап жатканын билдирди. Мындан сырткары Ак Суу дарыясына да кез куруу үчүн долбоор даярдаган. Азыр эми даштан мен ишене турган жерим бизде бир малый предприятие бар, көмүр. Ошону мына 10 жылдан бери иштеп атабыз, ошонун прибылига ушул Кыргызстанга ушундай жакшы иштерди кылып атабыз. Биздин эмгегибиз калат улум. Основной токтор көбөйөт. Мына ана ошо катта Козбагдан Тажикстанга өтүп атат. Манакта Ак Суу деген дарыясы тоже о жерге дагы курабыз. Уже проектке акча төлөнгөн 1 миллион 800 миң. Булардын баары ишке ашса, дарыянын эки жээгиндеги миңдеген гектар жерлерге суу чыгарса болот. Бул жергиликтүүлөрдүн жашоо шартынын жакшыртылышына таасири тийип, ал эле эмес Лейлек районунун экономикалык жактан өнүгүүсүнө да салым кошулат. Аймактардын өнүгүүсү артыкчылыктуу багыттардын бири. Толук кандуу ишке кирише баштаган күндөн баштап мына ушул Капчыгайдын сол жагында турган Лейлек айыл өкмөтү менен Катыран айыл өкмөтүнүн Сары Дөш участогунда 1000 деген гектар жерди сугарабыз деген ниетибиз бар. Ал сугарыла турган жерлер албетте суга суу чыгып калса, бул жерде үлүштөр, кайра бөлүштүрүүнүн жерлери, ал жерлер бак-даракка айланып, кооз гүлзар жерлерге айланат деген ишеничибиз бар. Чакан КЭС 0,7 мегаватт кубаттуулукта болуп, 2020 жылы пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Учурда 10 адам жумуш менен камсыз болгон. Келечекте 20 туруктуу жумуш орну түзүлүп, жумушсуздуктун жана сырткы миграциянын санынын азайышына да себеп болот. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.